Переспальный кровать жаз. Жаңы квартирасында. Анан мына төшөктөрүбүз эски экен баардыгычы. Аны ташта. Мен тыйын берем, бар төшөк, пошөк бүт жаңылап берем. Майлыбы? Сиз жанагы эжесиз, а? О, жашарып кетипсиз го? Ооба. Хабежиге бир нерсе жетишпейт экен. Бир нерсе жетишпейт экен, эжеме тиш жетишпейт экен. Ооба. Уулуңузду үйлөнгүңүз, өзүңүзгө окшош татынакай келин алыңыз, келиниңиз кызмат кылсын, тойлор болсун. Куттуктайм да. Макул. Эмне деп атасыз сиз? Айтыңыз. Эми өзү музыкальный училищеде иштейм. Түшүндүм. Көргөнсүз. Үй калбайт сизде совсем эле. Жеке менчикпи? Азыр могу мына жагы суу да уже. Ошо 3 метр акам берсе, 3 метр мен берсем, үйүм калат. Канча балаңыз бар? Үч балам. Кирип көрсөңүздөр болот. Замир апаш. Султан, жакшыбы? Апам болот, мен апам болот, апам болот. Сизди ыраазы дуа кылсам, сүйүнүп. Азыр сиздерге равнозначно үй беребиз. Жок, квартирага чыгабыз десеңер, даяр квартира бар, квартирага көчүрөбүз. Мону жолду ачып беришиңер керек. Кандайсыз? Жакшымыз. Настроение Рахмат. кандай? Өтө сонун. Саламатсыздар, кандай, жакшылар эже? Саламатсыздар, кандай, жакшыларбы? Иш көп, ажаба, өтө иш көп. Тыным жок, представляете, тыным жок. Бүгүн саат 3:20да турган бойдон отура элекмин. Саламатсыздар, кандай, жакшыларбы? Улук болсун, жакшысыздар. Кандайсыздар? Так, бул канча, эки бөлмөлүү болду эжеке? Мынакей, татынакай экен, сонун экен мына. Ошондо биз кайсы эме болупту? Акылайдын апасы. Акылайдын апасысыз, а? Сыны неме? Сүйүнбаева. Акылай гана. Ай. Так, бияка отурабы? Тойлор болсун, ушул жерде жакшылык болсун. Кана? Кана? Ажа. Урматтуу Ыхбал эжеке, биз урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичтин тапшырмасы менен, ал киши бизге ушундай тапшырма берди. Снос мезгилинде, жолдорду кеңейтүү мезгилинде, эгер биздин жарандардын үйү сноско түшүп калчудай болсо, сөзсүз түрдө үй менен камсыз кылгыла деп ал киши бизге тапшырма берди, урматтуу президентибиз. Ошол урматтуу президенттин тапшырмасы менен мынакей сизге Сүйүнбаева көчөдө үйүңүз сноско түшүп калды болчу, ордуна мынакей эки бөлмөлүү квартираны сизге белек. Мынакей, куттуктаймын, эжеке. Рахмат, аябай сүйүнүп атабыз. Рахмат, эжеке. Элге тегиз караган адам экенсиз, сүйүнүп атабыз, сүйүнүп атабыз. Рахмат. Так, ажеке, бир эжекебизге бата бериң, амин. الحمد لله الذي هدانا لهذا. Коер башыңыздан ак калпагыңыз түшпөсүн, ушинтип элдин керегине жарап, дайым ушундай сооп иштерди кылып жүрө бериңиз. Аллах ыраазы болсун. Аллахым, бизге эң оболу мекенибизге тынччылык, аманчылык берген, элибизге ыйман берген, Аллахым, биримдик, ынтымак берген. Урматтуу президентибизге дагы, Аллахым, ушунун бери жеңиш журтубузга дагы Аллах таала өзүнүн иштерин ийгилик берген. Ушундай элдин ишеничин актап, элге ак кызмат кылышты Аллах таала өзү насип кылып, иштерин ийгилик берген. Ана ушундай үйлөрдү элдеги тартуулап, белек кылып берди. Аллахым, иштерин ийгилик берип, тапкан ырыскыларына береке берип, өмүрлөрүнө береке берген. Аллах мына ушул үйлөрдөн берекелүү үйлөрдөн кылгын. Дайым жакшылыктар болуп, дайым жакшылыктар жүргөн үйлөрдөн болсун. Аллахым, берекелүү үй болуп, дайыма ушул үйлөрдөн муктаждар, кедейлер, жакшы инсандар тамактанып, жакшылык нерселер болуп турушту Аллах таала өзү насип кылсын. Амин, Аллаху акбар. Мен да дуа берип Болду. коеюн биримизге. Аллах каалады, сиз менен жолугуп отурабыз. Баардык мактоолор, шүгүрлөр Аллахка болсун, э. Салам салаваттар пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга болсун. Сиз себепкер болуп атасыз, дайым ушундай жакшы иштерге себепкер болуп жүрө бериңиз. Биз аябай сүйүнүп атабыз. Бизге, сизге эл журт эмес, жолдор да рахмат айтып атат. Баардык жолдор да дуа кылып атат, иншалла. Өмүрүңүзгө, ден соолугуңузга барака берсин, үй бүлөңүз менен тынч болуңуз, бала чакаңыз менен, эл журтуңуз менен. Дайым ушундай элдин ажатын ачып эле, ушундай жакшы иштерге себепкер болуп жүрө бериңиз. Өмүрүңүздү берсин. Биз аябай кубанычтабыз, бизге мээр болуп келгениңизге сыймыктанабыз. Дайым ушундай жакшы иштерди бүтүрүп жүрө бериңиз, аябай сүйүнүп атабыз. Аллах ыраазы болсун сизден. Амин, амин, амин. Аллах болупту, тынч болуңуздар, үй кулдук болсун, э. Ушул жерден уулуңузду үйлөнүңүз, өзүңүзгө окшош татынакай келин алыңыз, келиниңиз кызмат кылсын, тойлор болсун. Куттуктайм да. Макул. Здрасте, Вера Павловна. Как с новосельем. Спасибо вам. Поздравляем вас. Всех вам благ, здоровья, счастья в этом доме, чтобы прекрасно жили. С новосельем. Спасибо. А вы не верили. Не верила, честно сказать, меня. А вы не верили. Очень вам благодарна, Спасибо. Понимаете, что вы не оставили нас без внимания, что вы не оставили нас без крыши над головой. Мы очень рады, вот, что такое вот жилье вы нам предоставили, светлое, уютное, красивое. Главное, понравилось? Да, очень Всё, даже. главное, Спасибо всё. вам большое. Это вам. Ой, За ваш спасибо, спасибо, огромное спасибо. Проходите, пожалуйста. Спасибо. О, Пожалуйста. Пожалуйста, присаживайтесь. Я вам чуть чая. Зеленый, черный, какой вы? Что, зеленый давайте. Вот с той стороны зеленый. Пожалуйста, присаживайтесь. Вы, пожалуйста, мне жилье предоставьте, я готов сейчас уйти. Говорю, поехали этот, сегодня вот предоставим. Она говорит, не, я не верю, говорит. Люди готовы все. Да, а Видите, теперь- смотрите на Сулейман-гору. Ой, я смотрю, у Можно меня оттуда, да? вид такой из окна, из любого окна, мечеть, Да. Сулейман Мечеть рядом. гора, все Всё достоинства нашего Кыргызстана. Рахмат Мерге. Уважаемая Вера эже, по поручению уважаемого президента Садыра Нургожоевича, он дал нам задание: если чей-то дом при расширении дорог, либо при строении государственной здания, либо сооружения попадется под снос, он нам дал поручение немедленно предоставить квартиру. Спасибо. Немедленно. Большое вам тоже. Да, это поручение президента. Так как ваш дом попал под снос, взамен вам подарок да? Да, двухкомнатной квартиры. Пожалуйста, с новосельем. Спасибо вам. Спасибо, я очень Да, спасибо. Живите долго, да, живите долго, счастливо, как говорится, вы говорите сами, с 40 до 90, да? Или Вторая молодость. Да, вторая молодость. Так что молодость наступает. Новосельем, да. Спасибо вам огромное. Новая молодость, новая в квартире. Всё. С новосельем поздравляю. Спасибо. Ага. Рахмат, чоң. Спасибо Рахмат, вам да. всем. Рахмат. Всем огромное спасибо. Спасибо вам. Дай Бог здоровья. А вы не верили, да, эже? Да, не верю. Вот видите. Как можно верить? Смотрите, вечером пришли, сказали, мы ваш дом сносим. Утром даете ключи. Она, бедная, никак не знает, как собраться. Кел, беречекке тартып кой. Азыр сиздерге равнозначно үй беребиз. Жок, квартирага чыгабыз десеңер, даяр квартира бар, квартирага көчүрөбүз. Мону жолду ачып беришиңер керек. А, болду, болду, болду. Эми ооба, тааныдым. Да, киребиз бияка? Жайгашты. А, Мен аузуна салгам. Мейли, мейли. Бияк кирели, э? Нурсултан жеде өтүп атып. Мен зулап берип койсун деп атам. Чечпей эле коюңуз. Чечпей эле кирин, чечпей эле кирин. Кандай, кызым, жакшысыңарбы? Кандай, келин, жакшысыңарбы? Маанай кандай? А, жок. Амин. Аллах мына ушул үйдү берекелүү, жакшы конуштарда кылгын. Амин, Аллаху акбар. Кандайсыз? Жакшы. Настроение кандай? Жакшы. Сонун. А, Акмал иним, биздин. Урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевич бизге тапшырма берген. Ушул жолдорду кеңейтүүдө кимдир бирөөнүн, биздин жарандарыбыздын үйлөрү сноско түшүп калса, кызыл китеби болсо, ордуна сөзсүз түрдө үй бергиле деп тапшырма берген. Ошол урматтуу президентибиздин тапшырмасын аткарып, мына сиздин үйүңүз генплан боюнча жол экен, ошонун жарымы биздин жана жолго илешип калды. Ошонун негизинде сизге ал жерде канча сотик болчу жериңиз? 6. 6 сотик болчу, ошонун 3 сотигин бизге жолго берип атасыз. Ошо биздин кызыл китебиңиз бар болчу, госактыңыз бар болчу. Урматтуу президентибиздин тапшырмасы негизинде мына сизге үч бөлмөлүү болдубу? Үч бөлмөлүү. 3 бөлмөлүү квартира сизге белек. Рахмат. Куттуктайм. Ооба, тойлор болсун ушул жерде, жакшылыктар болсун. Иншалла. Балдарды үйлөнгүңүз, кыздарды чыгарыңыз. Ушул үй ак жол той болсун сиздер үчүн. Рахмат чоң. Аллаху акбар. Ана, ажеке, бир пата берип коюңуз балага. Сизге кичине билеги керек экен. Койсам. Ыраазы. Бисмилла. Шаарыбызга немелер кылып, бош бош болуп. Shunaqa ishlaringizga, hamisha ishlaringizga iyilik bo'lsin. Азыр бир минут. Ilohi amin. Shu uylaringiz qutli muborak bo'lsin. Mana prezidentimiz topshirmasi bilan berimiz shu uylarni sizga sovg'a qilib berdi. Shu uylarda to'ylar, chiroyli marosimlar bo'lib, to'ylaringizda Xudo xohlasa qatnashishdi, boshimiz turishlikni Alloh nasib qilsin. Merimizni qilayotgan ishlaridan hamma el yurt xursand. Shu odamni qilayotgan mehnatini evaziga mana Xudo taologa bularga kuch, quvvat, g'ayratiga g'ayrat, ishlariga omad bersin. Allohumma rabbana atina hasanatan fid dunya va fil akhirati hasana va qina azabannar. Allohu akbar. Hadi o'zinglar berib qo'ying bolaga. آمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Аллахым, эң оболу бизге бекем иман бер. Аллахым, эч качан иман аралаштырба. Элибизге, мекенибизге тынччылык, аманчылык бер. Элибизге биримдик, ынтымак бергин. Мына башыбызда турган Садыр Нургожоевичке дагы, башыбызда турган Жеңишбек Токторбаев мэрибизге дагы Аллах Таала өзүң бекем иман бергин, узак өмүр бергин. Дайыма элим, мекеним, жерим деп кызмат кылып өтүштү Аллах Таала өзү насип этсин. Аллахым, сага шексиз шүгүрлөр болсун, башыбызга ушундай инсандардын келип калганына. Аллахым, буларга өзүң инсап, тауфик бергин, ийгилик бергин. Ал эми мына ушул жаңы конуштудан Аллахым, өзүң берекелүү, ак жол той үйлөрдөн кылгын. Уул үйлөп, кыз чыгарсын, жакшылыктар болуп турсун үйдө бир. Allohu akbar. Qulluq bo'lsin, endi yaxshilaymiz. Suratga olaylik. Келиңиз. Так, бир сервантчас, бир спальный кроватчас. Жаңы квартирасында. Ана мына төшөктөрүңүз эски экен баардыгычы. Ана таштаң. Мен тыйын берем, бар төшөк, пошөк бүт жаңылап берем. Майлыбы? Эгер эски куску мусорлар ана таштаңыз. Түшүндүңүзбү? Жаш телефон. Кандай, жакшыларбы? Алейкум ассалам. Кандайсыздар? Жакшыларбы? Сиз жанагы эжесиз, а? О, жашарып кетипсиз го? Ооба. Rahmat, ason bo'ling doim. Калай, майдачылар келдиби? Keldi mana. Жакшы, рахмат. Өзү кандайсыз? Биз урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевичтин тапшырмасы менен мына сизге үй белек кылып, үй тартуулап отурабыз, квартира. Бул бизге урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевич тапшырма койгон. Ал киши бизде мынтип монтип тапшырма койду: снос мезгилинде, жолдор кеңейтүү учурунда же башка учурларда эгер жарандардын гос актысы бар үйлөрү туш келип калчудай болсо, сөзсүз түрдө үй менен камсыз кыл деп мага тапшырма койгон. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin, rahmat sizga. Бир дагы президентибиз айтты: ошол жердеги сноска түшүп калган биздин жарандардын бирөөсүнүн дагы көзүнөн жаш чыкпасын, бирөөсүн дагы талаага калтырбагын, ар бирин. Үй менен камсыз кылып, үйүнө киргиз деди. Мына, урматтуу президентибиздин тапшырмасы менен мына сиз бүгүн үйлүү болуп отурасыз. Ооба, урматтуу Хабиба эже, мынакей, президентибиздин атынан сизге мынакей эки бөлмөлүү белек. Рахмат. Эсон bo'ling doim, dunyo kirguncha turing. Ооба. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Хабиба эже, Алла берген мына ушул үйүңүз кулдук болсун. Берекелүү үйлөрдөн болсун, ак жолтой үйлөрдөн болсун, дайым жакшылыктар болсун. Сиздин кубанычыңызга себепкер болуп аткан президентибиз Садыр Нуркожоевичке дагы, ош шаарыбыздын мэри Жеңишбек Токтарбаевге Алла Таала иштерине ийгилик берсин. Мына ушундай көптөгөн инсандын сүйүнүчүнө себепкер болуп атасыздар. Шулардын ыраазылыгына жетип атасыздар. Аллахым сиздерден ыраазы болсун. Үйүңүздөргө Аллах Таала өзү берекесин жаадырып, ак жолтор үйлөрдөн болсун. Так. Хабиба эже, керектүү оокаттар баары келди. Төшөктөр келди, жуткандар келди, холодильник келди, газы плита келди. Баары айтылган нерселер келдиби? Хабиба эже, дагы бир кемчилик бар экен. Мен сизге өзүм атынан белек кылам. Эме, Масуда Асатбековна. Менин номер бар. Масуда Асатбековна, эжеге бар жок белек болду. Үй белек болду. Үй оокаттары, үй шаймандары, жууркан, палас, килем, холодильник, я. Мебель. Мебель белек болду. Хабиба эжеге бир нерсе жетишпейт экен. Бир нерсе жетишпейт экен, эжеме тиш жетишпейт экен. Ооба, тиши түшүп калыптыр эжемдинчи. Зубной стоматология барып, эжемди алып барасыз. Мен өзүм тиш койдуруп берем. Dunyo kirguncha turing. Болду, эжеке. Анан кенен мындай президентибиздин белеги, мынакей, бар жок оокаттарыңыз бар, кудай кааласа. Тиш болот, кудай кааласа. Жанагы эски буюмдарды алып келбеңиз буяка. Алып келейин. Болду. Жок кылыңдар, ушул жерден жасаңыз. Alloh rozi bo'lsin. Dunyo Болуптур, тынч болуңуздар. Eson bo'ling. Эмне деп атасыз сиз? Айтыңыз. Эми өзү музыкальный училищеде иштейм. Түшүндүм. Көргөнсүз го, бирге выступать эткенбиз. Эми азыр ушу Жанагы орустар менен бийлеген жерде. Ооба. Анан ушул күнү ачып койдук. Мейли, шаарга, молодцы. Үй калбайт сизде совсем эле. Жеке менчикпи? Ооба. Үч балам. Нары жагын көрсөк болобу? Көрө албайбыз да. Бияк эми Мурат экен. Азыр могу нары жагы суу да уже. Ошо 3 метр акем берсе, 3 метр, мен берсем, үйүм калат. Канча балаңыз бар? Үч балам. Кирип келсеңиздер болот. Замир. Мен сизди мындай сабырлуу, тоок адам экениңизди ошондо көрүп, өтүп баратсак бир айтайын деп, анан кайтып токтолуп, мен алдына бара албай, анан кой, эме дейинчи, эжекебиз менен сүйлөшөйүнчү, карындашыбыз менен десем, жашоо шартыңызды көрүп, эме, жардам бериш керек экен деп чечтик да сизгечи. Жакшы, эсоптарың жакшыбы? Апам болот, мен апам болот, апам болот. Сиздер азыр дуа кылсаңар, сүйүнүп. Рахмат. Ой, кандай, ой, элек салам. Ой, салам, салам. Ой, красивая девочка, айналайын. Кызыңызбы? Неме, сиңдимдин кызы. Ай. Кана келебиз. Кана, жүргүлө. Отурабыз. Шахноза. Ассаламу алейкум. Келиңиз. О, солнце, приятно, азаматсыз. Келиңиз, ажеке. Келиңиз. Рахмат сизге, өмүрүңүз узун болсун. Сиз ошо Манастын урпактарынан экенсиз. Чын ишендим. Будан да өмүрүңүз узун болсун, балдарыңыз бактысын көрүң. Бизди ушинтип колдоп бергениңизге рахмат. Бир ооз сөзгө неме кылдыңыз, рахмат сизге, чоң рахмат. Сизди Алла колдосун. Дуа кылып, апама мындай дуа кылып отурат. Сизге гана дуа кылып отурат. Жетилбай беш жакта. Мен жалаң. Рахмат, амин. Алла ыраазы болсун. Мэрибизге рахмат, президентибизге рахмат. Алла ыраазы болсун. Президентибизге рахмат, Ташиев агайыбызга рахмат, сизди бизге коюп бергени үчүн рахмат. Сизди ошентип дуа кылып эле жүрөбүз. Бизди колдогонуңузга чоң рахмат. Келсем айтат, өмүр боюнча мына иш болгон эмес деп атат да. Болгон эмес, өмүр бою болгон. Туурабы? Көрдүңүз да, өзүңүз көрдүңүз го. Жүдө жакшы. Биринчи жолу сиз бизге ушундай жардам. Алла ыраазы болсун. Машалла, келиңиз, урматтуу карындашыбыз Шахноза, урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевичтин тапшырмасы менен мына сиз бүгүн эки бөлмөлүү батирдин ээси болуп отурасыз. Бул негизи тапшырма, президенттин тапшырмасы. Ушул жолдун кеңейтишине байланыштуу сиздин үйүңүз сноско түшүп калды. Биздин президентибиз тапшырма койгон: эгер бирде жарандардын үйлөрү сноско түшүп калса, ордуна үй бергиле, бир дагы жарандын көзүнөн бир тамчы жаш акпасын, ар бир жаранды үй менен камсыз кылгыла. Андан сырткары, эгер өздөрүнүн каалоосу менен үй алса, үй алсын. Эгер мындай коммерческий площадь керек болсо, коммерческий площадь алсын. Эгер ага мындай жер тамда жашайм дей турган болсо, мынакей урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевичтин демилгеси менен, тапшырмасы менен Эне Сай деген жаңы конушту куруп атабыз. Ал жерде 1000 батир, 1000 үй курулуп атат. Ошол жерде дагы мына сноско түшкөн биздин жарандарыбызга беребиз. Мынакей, бүгүн сиз үчүн аябай мындай бир кубанычтуу күн, мына батирлүү болуп отурасыз. Ушул ак жол той болсун, үйүңүз куттуу болсун. Жаңы конуштуу менен мен өзүмдүн атымдан, урматтуу президентибиздин атынан, өзүмдүн атымдан, менин коллегаларымдын атынан сизди куттуктаймын. Ушул үйлөрдө, ушул үйүңүздө, ак жол той үйүңүздө, ак жол той конушуңузда балдарыңызды үйлөңүз, кыздарыңызды чыгарыңыз. Өзүңүз айтмакчы, биз кыргызбыз дегендей, ошо биздин мамлекетибизге кызмат кылыңыз. Ошол жаңы конушуңуз кут болсун, куттуктайм. Рахмат экен. Өзүңүздүн ден соолугуңуз жакшы болсун, өмүрүңүз узак болсун, фарзандарыңызды, неберелериңизди бактык камалын көрүп, туруштуп отуруң. Мартабаңыз мындан да улуу болсун, коллегаңыз ham мартабасы мындан да улуу болсун. Президентимизге ham өмүрү узак болсун. Шу адамдарга жардам берек үчүн Аллах ыраазы болсун. Кызым шу үйлөрдө жайрап жашнап отурсун. Амин, амин. Ажеке, бата бериң. Алхамдулилля, вассалату вассаламу ала расулилля. Шахназа, үйүңүз кулук болсун, ак жол той берекелүү үйлөрдөн болсун, дайым жакшылыктар болсун үйүңүздө. Дүнүйө акыретте эмне максат кылсаңыз, максаттарыңызга жетиңиз. Сиздин сүйүнүчүңүзгө, сиздин кубанычыңызга себепкер болгон президентибиз Садыр Нургожоевичке дагы, Ош шаарынын мэри Жеңишбек Токторбаевге дагы Аллах Таала сиздерди сүйүндүрүп кубандыргандыгы себебинен акыретте бул инсандарды Аллах Таала өзү сүйүндүрсүн, көргөндө көзү кубанып сүйүнө турган бейиштерден орун берсин. Алла иштерине ийгилик берсин, узун өмүр берсин, мекенибиз тынч болсун, эли жерибизде ынтымак, биримдик болсун. Рахмат. Баптыр, жакшы туруңуздар, рахмат, кулук бассын. Кухня гарнитур коеюн десем, шартым жок. Болду, мен жардам неме, Мухаммед. Мухаммед. Беркет. Мынау кухонный гарнитурдун баасын бил, канча турат экен? Мен акча берем, бөлүңөр. Рахмат. Болду, Алла жеке. ыраазы болсун, рахмат. Баптыр, жеке. Алла ыраазы болсун, рахмат.